Жараткан кимди кайка топтойт билбейбиз. Канча адамдар бар, байкуштар оорканага топтолот. Өткөндө менин бир досум оорканага жатып калды. Буту сынып жатта шүгүр айтып атат, анткени мага караганда далдыганча жаман акыбалдар өтө көп экен дейт. Биз жүрө берип адамдардын кадырын билбейт экенбиз, оорулардын кадырын билбейт экенбиз дейт. Мен бул жерге ооруп жатып калдым, ушундан баштап биле баштадым, көрсө кырсык, күткөндөр, кайгыда жүргөндөр аябай көп экен. Кээ бир адамдарды Алла Таала ооруканаларга топтоп атат. Андан да жаман бар жери бар, түрмөлөргө топтолуп атат. Ушундай жерлерде адамдар көбүрөөк топтолсун, китепканаларда көбүрөөк топтолсун, мектептерде, университеттерде, таалимдерде, семинарларда көбүрөөк топтолсун. Ошондо Кудай буйруса түрмөлөрдө көбүрөөк топтолбойт. Азыр китепканага кече бардым Карабалтага. Чоң китепканада 3 же 4 адам китеп окуп отурат. Ошон үчүн түрмөлөрдө 100 орундук түрмөгө 300-400 адам батпай атат. Фундамент өтө маанилүү. Фундаментке маани бериш керек. Ушул жерге топтолгонго шүгүр дейли. Канча адамдар бул жака келе албайт, анткени байкуштар баса албайт, ордунан тура албайт. Бирөөлөр керек болсо дааратканага барып келгенге бирөөнүн жардамына муктаж. Биздин оозубузга кирген нерсе дагы ырыск, денебизден чыккан нерсе ырыск. Ушул нерсени дайыма шүгүр айтып жүрөлү. Көзүбүздүн көрүп атканы, колубуздун кармап атканы, бутубуздун басып атканы, тилибиздин сүйлөп атканы. Карагыла уй эгер тил сүйлөткөндө уй эң чечен болот эле. Уйдун тилин карасаңар кандай болот? Тилиңерди мынтип көрүп билесиз, бул жака жетпейт. Уйдуку бир чыкканда бул таноосуна кирет, экинчи чыкканда бул таноосуна кирет. Байкап көрдүңөрбү эле? Уй баккандар, кой баккандар, жылкы баккандар. Ошон үчүн сүйлөгөнгө шүгүр дейли, көргөнгө шүгүр дейли. Азыр шүгүр айтпагандар аябай көп. Ата менен апага шүгүр дейли, мугалимдерге шүгүр дейли, ушундай шартка шүгүр дейли. Кыргызстанда канча университет бар, бирок мындай залы барлар дээрлик жок эсе. Ошон үчүн баардыгына шүгүр дейли, баардыгына шүгүр дейли. Илим билим алып атканга, эшек илим ала албайт, ат илим ала албайт, чочка илим ала албайт, адам болгонго шүгүр дейли, ыйманга шүгүр дейли. Шүгүр айтсаң жараткан берген дагы көбөйтүп берет, эгерде шүгүр айтпасаң бергенин кайралып коет. Ошон үчүн берешен бир сөз бар го, марты намарт кылган эмес деп. Мынушундан баштайлы. Адамдын өмүрү өтө берет деген. Убакыт деген ушундай, колуңдагы кушуңдай таптаганга жараша түшүн берет кызылдай. Убакыт өтө берет, бирок адамдын эс тутумунда өткөн убакыт кала берет экен. Жакшы нерсе да калат, жаман нерсе да калат. Күнөө да калат, сооп да калат. Жакшы амал да калат, жаман амал да калат. Жакшы сезимдер да калат, жаман сезимдер да калат. Эртең менен туруп, Сулайман тоону бойлоп басып келдим. Анткени менин кырчын кезим ушул жерде өткөн. Студенттик мезгил ушул жерде өткөн. Сулайман тоо менен Актура бул жөн эле суу менен тоо эмес мен үчүн. Бул жерде элестери калды жаштыктын. Бул жерде сезимдери калды, эмоциялары калды, ийгиликтери калды, кубанычтары калды, армандары калды. Бирок адамдын бир өзгөчөлүгү бар, эстегенде бирөөнүн дейт, жакшы жагын эсте унутпа дейт, өзүңдүн күнөөлөрүңдү унутпа дейт. Бирөөнүн жаман жагын унут дейт, өзүңдүн агылган жакшылыгыңды унут. Бизде тескерисинче, бирөө сага 100 жолу жакшылык кылсын, 100 жолу сураганыңды берсин, 101 жолу сура, бербей койсо таарынып каласың, 100 жолу кылган жакшылыгы күйүп кет. Адам ушундай шүгүрсүз болот экенбиз. Бирөөгө кылган жакшылыгыңды эстеп каласың, кокус ал сенин айтканыңды кылбай койсо, суранышыңды аткарбай койсо, эмне деп баштайсың? Мен буга ушунчалык жакшылык кылдым эле, эшек экен, чочко экен, адам эмес экен. Айтат, жакшылыкты кыл дагы дейт, деңизге салып ий дейт. Балык билбесе калып билет дейт. Калып деген жараткандын аты. Ошон үчүн жакшылыкты жараткан үчүн кылыш керек. Эмне үчүн кайнене менен келин урушат? Эмне себептен дегенде, келин жакшылыкты кайнененин көңүлүн алам деп кылат. Ушуга бир жагайынчы, ушуга бир кылыгым жакшы экен, ишим жакшы экен, маанайым жакшы экен, кызматым жакшы экен деп кайнене деген кайнене кээде баласын кызганып, ошол кылган жакшылыгын унутуп калтырып келинине сын айтат, келинин урушуп коет, ошондон баштап келинин жүрөгү муздап калат дагы айтат, бул жакшылыкты билбейт экен, мындан ары жакшылык кылбай эле коеюн деп. Ошон үчүн жакшылыкты кайнене үчүн кылбаш керек. Ким үчүн кылыш керек? Жараткан үчүн кылыш керек. Сен жараткан үчүн жакшылык кылып атасың, кайненең кайненелик кылып сени кемсинтсе да, аброюңду, ызатыңды тебелесе да, кордосо дагы жакшылык кыла бересиң. Анткени оюңда мен бул үчүн кылган жок, мен жараткан үчүн кылып атам, бул өзү жакшылыкка деле татыктуу эмес деп коюп жакшылык кыла бересиң. Ошон үчүн бирдекени кылсак жараткан үчүн кылалы, бирөөнүн жакшылыгын унутпайлы, өзүбүздүн жамандыкты унутпайлы. Өзүбүздүн жамандыкты унутпаган адам бирөөнү жамандаганга колу бошобойт. Азыр карагыла сотканы чукулап отурсаң, интернетти карап отурсаң, бирин бири сындагандар фейсбуктан болобу, инстаграмдан болобу, телеграмдан болобу, айтор бирин бири кордогондор, бирин бири сындагандар, бирин бири жаман көргөндөр аябай көп, жаман сөз айткандар аябай көп. Адам дейт өзүнүн кемчилдиги менен алек болсо дейт, бирөөнүн кемчилдигин караганга убактысы болбой калат. Убактыңар ушунчалык көппү? Отуруп алып баарын окуп чыгып, аларга комментарий берип, сага бирөө жаман сөз айтса ага жооп берип, бияктан жаман сөз айтса буга жооп берип, актанып отурганга ушунчалык убактыңар көппү?
бізге деле жаман сөздер көп айтылады. Бирок аны караганга окуган уақытым жок. Бир гана арманым аялым окуп алып кеде жүрөк армак болот. Кайненем окуп алып өткөндө кант диабети көтөрүлүп кетти. Апам окутпашка аракет кылып, эптеп аламды кылып алып чыгып кетем. Бирөө сага жаман айтса капа болбо. Анткени Муса пайгамбардын айткан сөзү бар. Ага дагы көп тоома тарткан, ага дагы көп жала жапкан. Билесиңерби? Ошондо келип жараткандан сураган экен, жараткан Алла, мен адамдар жамандап эле койсунчу, жамандабагандай кылып койчу десе, Алла тарабынан жооп келген экен. Муса, сен эмне болуп калыпсың? Мен мындайды өзүмө дара көргөн эмесмин деп. Азыр жаратканга, Кудайга керек болсо дома тарткандар көптү. Кудайдын баласы, анан мындай эле тигиндей эле барбы, жокпу дегендер. А биз эмне болуп калыппыз? Аркаңдан бирөө жаман сүйлөсө сенин күнөөңдү алып атат. Акыретте ушунчалык керек болот. Бир адам болгон экен, бирөө жамандаса, барып туруп себеп жасап белек берип койчу экен. Эмне себептен дегенде, сен сооңун мага берип койдуң, жок деген ушуну алып жүрүп алабыз дешкен.